Саламатсыңарбы, урматтуу окуучулар! Бүгүнкү темабыз Molar volume of gases, газдардын молдук көлөмү. Бул 1 моль газдын көлөмү standard temperature and pressure, нормалдуу шартта бар 22,4 литрге. Кайсыл гана газ болбосун, анын 1 молу, мисалга, 1 моль аба дейли, air, standard temperature and pressure, нормалдуу шартта барабар 22,4 литрге. Же болбосо 1 моль азот, standard temperature and pressure, нормалдуу шартта 22,4 литрге. Нормалдуу шарт, standard temperature and pressure, бул 0 градус Цельсиус жана 10-дун 5 даражасындагы паскаль же болбосо 1 бар, мындайча айтканда, 1 атмосфера. Find the volumes of the following gases at STP. Нормалдуу шартта төмөнкү газдардын молун же болбосо көлөмүн эсептегиле дейт. 1 моль кылтек temperature and pressure'ды 22,4 литрди түзсө, 0,2 моль x литрди түзөт дейли. Кайчылаш көбөйтүрө турган болсок, 1 көбөйтөбүз x барабар 0,2 көбөйтүлгөн 22,4 барабар, бул 4,148 литр чыгат. Эми 1 моль аммиак газы 22,4 литрди түзсө, STP, standard temperature and pressure'ды, 3 моль аммиак x литрди түзөт дейли. Кайчылаш көбөйтө турган болсок, 3 көбөйтөбүз 22,4 барабар 67,2 литр. Моль көлөм байланышы. Number of mole барабар volume, көлөм, бөлүнгөн 22,4 литр бөлүнгөн моль. Мындайча айтканда, n барабар b бөлүнгөн 22,4 литр бөлүнгөн моль. 5,6 литр газы канча молду түзөт нормалдуу шартта дейт. V барабар 5,6 литр. N барабар суроо дейт. N барабар V бөлүнгөн 22,4 литр бөлүнгөн моль барабар 5,6 литр бөлүнгөн 22,4 литр бөлүнгөн моль. Литрлар кыскарат, барабар. Эсептей турган болсок, 5,6 бөлөбүз 22,4 барабар 0,125 моль. Ушуну менен бүгүнкү сабагыбыз аяктады. Кийинки видео сабактардан көрүшкөнчө аман эсен болгула.